қазақшаға айтып өтсеңіз, әкеңіз журналистер халыққа фото береміз, бір осында өзіңіздің қазақша мағлұматыңыз берілсе жақсы болады. Ана кейінгі сұрағым, оған шейін сіз депутаттарға чиновниктерге көмекші болуыңызды аяғынан шықпай қалды. Аяғынан шықпай қалғандығының себебі айтып өтсеңіз, ана азыр жаңа келген прокурор мына ұшу қылмыс ішінен аяғына шығара ала ма? Өлкөдө болуп жаткан окуяларды эске алганда чуулгандуу кылмыш иштерин козголуп жатканын эске алганда ошол кылмыш иштердин артында чоң бийлиги да бар, байлыгы да бар адамдар турганын эске алганда прокурорлор үчүн негизи эле саясий колдоо деген өтө маанилүү нерсе. Анын ичинде сөзсүз түрдө президенттин колдоосу. Эффективдүү иште апарыш үчүн ушул поддержка сөзсүз түрдө керек. И мен ойлойм, президент менен башкы прокурордун ортосунда бир жакшы ишенимге негизделген бир мамиле болуш керек деп ойлойм. Бул абдан маанилүү нерсе. И ошо бир этапта мен ошондой мамиле, ошондой колдоону сезбей калдым. Андай колдоо болгондон кийин жөн эле баягы коррупция менен күрөшүүнү имитация кылуунун эч кандай кажети жок. Ошон үчүн бул баягы жеке себептерге байланыштуу болду. Менин отставкага кетишим туура болду деп менин жеке чечимим болду. Аягына чыкпай калабы дедиңиз. Мен козголгон кылмыш иштердин көбү чуулгандуу иштердин баары деп да койсом болот, булардын баары сотко жетти. Мисалы үчүн Келдибековдун иши боюнча болгон тоскоолдуктарга карабай, кыйынчылыктарга карабай биз сотко жеткиздик бул ишти. Бүгүнкү күнү баарыңыздар билесиздер, бул иш сотто. Кийинки анда мурунку кылмыш иши Төлеевке байланышкан кылмыш иш бир эмес эки инстанциянын өкүмү чыкты. Кийинки Аманбаевага мен өзүм козгодум эле, негизи депутаттардын баарын эле өзүм козгогом. Бул иш дагы сотко кетти билесиздер. Ошон үчүн негизи чуулгандуу мындай чоң резонанстуу иштердин баарын эле сотко жибергенге биз аракет кылдык. Кээ бир иштер боюнча соттун өкүмдөрү дагы чыгып жатат. И жаңы прокурор жөнүндө сурадыңыз. Мен ушул башталган ишти менин коллегаларымдын мээнети текке кетпээрин каалайт элем. Ишенем, ишенгим келет жаңы прокурор ошолордун баарын сотко жеткизип башталган ишти аягына чейин бүтүрөрүнө. Азат Кайдосунан ханым Бекеева. Сиз кызматтан кеткенден кийин Келдибековдун ишинде саясат бар деген агыл жөнүндө сөздөр чыгып атат, айтып атат. Сиз чын эле ушул саясат бар деген пикирлерге кошуласызбы? Анан экинчиден ушул президенттин колдоосу 3 жыл, 4 жыл сизди колдоп туруп, акыркы убакта эмне ушул колдоо жоголуп кетти? Ошонун себебин эмне деп көрөсүз? Анан Батыкаевдин иши боюнча абдан көп сындар айтылган. Сизди ушул Батыкаевдин адвокаты болуп алды деген сындар көп айтылды эле. Бул Батыкаевдин чыгарылышы боюнча кимдир бирөөнүн тапшырма болгонбу деги эле ушул иш боюнча кандай пикир бересиз? Рахмат. Келдибековдун келиши мен бир отставкама менен байланыштуу деген менде фактылар жок, антип мен бүгүн айта албайм, мен жана дагы жооп бердим. Батукаев боюнча бирөөлөрдүн көрсөтмөсү болду деп айта албайм, андайды билбейм. И Батукаев боюнча негизи менин позициям эсиңиздерде болсо, талкуу жүрүп жатканда негизи менин кол алдымда иштеген прокурорлор жөнүндө, алардын мыйзам бузгандыгы жөнүндө парламентте ушундай талкуу болгон. Бирок бизге берилген жана биз чогултулган материалдардын негизинде алардын күнөөсүн
прокурорлордун күнөсүнө, сиздер билесиз, ал күн ал ошол маалда соттун чечими бар болчу. Прокурордун күнөсүн биз тактай алган эмеспиз. И аны парламенттик комиссияда тактай алган эмес. Ошон үчүн мен парламентте өзүмдүн позициямды билдиргем. А негизи кийин ушул факт боюнча бошотулган факт боюнча кылмыш иши козголгон. Бирок ага бир эле себеп болгон. Медиктер жакын арада каза болушу керек. Бул мындай оору менен адам көпкө жашабайт деген ушундай баягы корутундуларды берген үчүн анан бирок биздеги маалыматка жараша ал дагы эле баягы Россияда жашап жүрөт деген маалыматтар бар болгон үчүн ошонун гана негизинде кылмыш иши козголгон. Бир жылдай убакыт болуп калды. Тергөө ушул кылмыш иши боюнча ГКНБда турат. Бирок ушул убакыттын ичинде ГКНБ бир дагы адамга айыбын угузуп, же болбосо ушул бошотуу болуп атканда бир мамлекеттик кызматкер ушундай мыйзам бузууга барган деген тыянак бүгүнкү күндө эч кимге жарыяланган эмес. Менин билишимче андай корутунду жок. Информагентство кабарлар кийинчи Айда Жээнбековна, мынау сиз кызматтан кеткенден кийин өлкө башчысы тарабынан сизге Манас ордени ыйгарылды эле. Ошону эмнеге албай койдуңуз? Жана экинчи суроом, сиз ушул баш прокурор болуп туруп биздин өлкөнүн терең түп тамырына чейин баткан коррупцияны жана башка жактарын терең изилдеп чыктыңыз. Биздин өлкөдө акыйкаттык бар бекен, сиз ушуга кандай баа бересиз? Манас ордени боюнча ординди берели десе келбей койду деген ушундай ушак сөздөр чыкты. Мен ойлойм, бул баягы менин тегерегимде жүргөн саясий интригалардын эле дагы бир чекеси десем болот. Ошол эле жактан чыгып аткан ушак. Мени биринчиден Манас орденин ал деп эч ким чакырган жок. Ал бир адамдын, бир жеке адамдын жеке сыйлык эмес, ал мамлекеттик сыйлык. Ошон үчүн эгерде тиешелүү чакырып болсо, мен ойлойм, мен бармакмын, алмакмын ал орденди. Эгерде ушундай оюндар болуп аткан болсо, бербей турган оюндар болуп аткан болсо, мен такыр каршылыгым жок ага. Анткени буйрулуктуу сыйлык болсо, мен бүгүнбү, эртеңби сөзсүз алам деп ойлойм андай сыйлыкты. Буйругу жок болсо, анда эч кимге таарын иши жок. Акыйкаттык бар деп ойлойм. Анткени мындай баалуулуктарга ушундай бир негизги адамдык принциптерге таянбасак, анда мен ойлойм, жашоонун негизи маңызы жок. Что же все-таки послужило тому, что президент перестал вас защищать, перестал вас поддерживать? Вы говорите о том, что вам угрожает. Откуда вы исходит эта угроза? Это мое субъективное мнение. Исходя из тех многомесячных усилий, потому что на самом деле вначале для меня эти первые усердия, они не были особым сигналом, потому что эти голословные обвинения, они сопровождали меня всю мою профессиональную деятельность. Но когда я поняла ритм и дистанцию между этими обвинениями, и причем, когда я стала сама интересоваться и поняла, насколько они голословные, более того, стали распространяться это содержание процессуальных документов следственных органов, я поняла, что это заранее запланированная, очень организованная интрига. И мое личное мнение, что после моих объяснений о политической подоплеке этих обвинений и почувствовав, что президент не собирается меня отстаивать, я поняла, что уже нет необходимости работать дальше. Поскольку я уже сказала, политическая поддержка руководства именно для генерального прокурора, который проводит
очень нужную, я считаю, для страны работы. Это было очень важно. Поэтому, наверное, это больше вопрос к президенту, когда он перестал защищать, но вопрос даже не в защите. Вопрос стоит... Я, в принципе, не нуждалась ни в какой защите. Никогда. Нужна была просто политическая поддержка и объективная оценка происходящего. Но то, что видела я на протяжении всех этих месяцев, президент этого не увидел. Поэтому это мое мнение субъективное о том, что такая поддержка уже на тот момент отсутствовала. И теперь по поводу угроз. Несколько дней назад была снята госохрана, представители которой находились возле меня, охраняли меня. И сейчас охрана производится собственными силами. Это ли является основанием для активизации этих угроз или другие причины? Этого я не могу сказать, но тем не менее такая угроза есть. Причем я сказала только о последней угрозе и что я знаю, откуда это исходит. И я даже скажу так, что пришлось даже написать предсмертную записку и спрятать в надежном месте. Но на самом деле это реально существует. И, как я уже сказала, вообще для меня не опускаться до каких-то взаимных обвинений, до обид, до каких-то упреков, угроз с моей стороны, это для меня моральный абсолют. Но я хочу предупредить, что я уже сказала о том, что я буду защищать, потому что угроза идет не только ко мне, но и к членам моей семьи. Я буду защищать свою семью всеми доступными мне средствами. И просто хочу предупредить, чтобы люди не вынуждали меня отступить от своих принципов. Мындай кылмыш иштери боюнча негизи менин уруксатымдын кереги жок. Менин уруксатым эмес, менин өзүмдүн жеке чечим менен кандай иштер козголот. Булар депутаттардын үстүнөн, соттордун үстүнөн жана башка мындай чоң кызматтагы адамдардын үстүнөн мен өзүм кылмыш ишин козгойм. Мырзакматов менин, мисалы үчүн, мэр менин категорияма кирбейт. Ошон үчүн эң башында эле мен башкы прокурор кызматына келип жатканда эле мен коллегаларыма айтканмын. Эгерде тастыкталган фактылар, тастыкталган маалымат болсо, менден уруксат алуунун эч кандай кажети жок. Мен ошол баардык коллегаларыма ушундай карт-бланш бергем. Бирок эгерде мыйзамсыз козголгон болсо, сотко жетпей калса, же болсо соттон актала турган болсо, ал адамдар анда персоналдуу түрдө менин алдымда жооп бересиңер деп. Мен ошол принципти аягына чейин кармадым. И азыр деле мен баягы мага белгилүү материалдар боюнча бир мыйзам бузуу менен бул иш козголду деп айта албайм. Сиздин учурда козголгон тургандын иштердин катарында 2013-жылкы 7-апрелден кийинки талап тоочулук боюнча Атамекен партиясынын айрым депутаттарына кылмыш иши козголду эле, бирок кийинчерээк бул иш кыскарып кеткендей болду да. Бунун аягына чыкпаган себеп жагдайларын ачыктап өтсөңүз, анткени дагы деле коомчулукта түшүнүксүз бойдон калат да бул иш. Туура мындай кылмыш иши козголгон. Кылмыш иши по факту мародерства деп козголгон. Кийин кээ бир адамдардын үстүнөн кылмыш иши кыскарган. Прокуратура негизи бул иштерди тергеген эмес. Бул ишти МВД тергеди, көп убакыт тергеди, көп ай тергеди. ГКНБнын кызматкерлери дагы тергеди. Бул ишти Рысалиев мырза
ксинде жетекчи болуп турганда ал кезде дагы бул иш бир нече ай ошо кишинин көзөмөлүндө ошо киши түзгөн топ аркылуу жүргүзүлдү. Оперативдик тергөө топ аркылуу МВДде дагы ал киши түзгөн өзү ишенген адамдардан топ түзүп анан ошол адамдар тергеген. Бирок бул иш ушу Атамекен партиясы жөнүндө айтып атасыз, ушу Атамекен партиясынын бир да депутатына айып угузуу менен болгон жок да, айып угузуу фактысы болгон жок. Ошондой жыйынтыкка жетишкен жок алар. Анткени тергөөдө бир дагы факт ушул Атамекендин ушундай депутаты тиешеси бар экен деген бир дагы факт табышкан жок. Эгерде ошондой факттар болгон болсо, ошондой далилдер бар болгон болсо, прокуратура сөзсүз түрдө өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып ишти сотко ашырмак. Коюлган айыптарды баягы тастыктап, анан кийин сотко ашырмак. Бирок андайга жеткен жок. Анткени ошондой тергөө ошондой далилдерди тапкан жок. Спасибо большое. Можно от меня вопрос? Все-таки в отношении вашего супруга завели уголовное дело или нет? Можно ли поподробнее? Если помните, сразу за моей отставкой Государственный комитет национальной безопасности распространил информацию о том, что возбуждено дело в отношении моего мужа. Я хочу сказать, что никакого дела в отношении моего мужа нет. Только после усилий адвоката о том, что прошло уже много времени со дня официального объявления в средствах массовой информации сотрудниками ГКНБ о возбуждении уголовного дела и в отношении моего мужа, мой муж до сих пор не вызван в следственные органы, только после такого обращения он после этого официального сообщения через 10 дней был вызван в органы национальной безопасности и был допрошен в качестве свидетеля. То есть, если бы дело было возбуждено в отношении моего мужа, то по законодательству у него должен был быть статус подозреваемого. На самом деле этого статуса нет, и я еще раз повторяю, что он был вызван в качестве свидетеля и был допрошен в качестве свидетеля. На сегодняшний день, насколько мне известно, никому еще обвинения не предъявлены. И когда я сказала, что если дело дойдет до суда, то на самом деле от публичного процесса, открытого процесса ничего уже скрыть нельзя будет. И в том числе и то, как добываются эти показания. Поэтому я очень надеюсь, что президент возьмет на контроль это уголовное дело и обеспечит объективное расследование и объективные результаты этого расследования. Аткаруучулардын аташтын кажети жок деп ойлойм. Уюштуруучулар сөзсүз түрдө билинет. Ал баягы убакытка байланыштуу нерсе деп ойлойм. Нарынбаев деп көп айтылды. Бул ишке Нарынбаевдин тиешеси бар деп айтылды. Бирок мен башка адамдардан ал кишини азыраак ушул маселелерге тиешеси бар деп ойлойм. Эң аз же болбосо тиешеси балким жок деп ойлойм. Саясий интрига деп аткандан кийин сөзсүз түрдө ал жөнөкөй жарандар эмес. Ал президенттин тегерегинде адамдардан. Умурбек Кебаев сегодня заявлял, что предлагал вам должность министра юстиции, но вы отказались. Так ли это? И как считаете, с чем связано такое заявление и действие Умурбека Кебаевича?
Ну, и до того, до Омирбека Черкешича мне и президент предлагал работу по моему выбору или здесь, или за рубежом от этого предложения. После анализа всей этой ситуации и поняв подноготную этой ситуации со мной, я категорически отказалась. После этого, да, Омирбек Черкешич мне предлагал должность министра, от нее я тоже отказалась. В первую очередь это было связано с тем, чтобы не давать повода для определенной части общественности говорить, и в том числе моим оппонентам не давать повода говорить о том, что я, находясь на какой-либо государственной должности, все же имею влиять, имею право, возможность, вернее, имею возможность влиять на ход следствия, чтобы не давать такого повода. Это было первое основание для отказа. Ну и второе, на самом деле, это не соответствовало моим планам образовать новую команду, команду смелых людей, команду честных людей, чистых людей и команду людей, которые на самом деле не побоятся никаких трудностей и будут делать все для того, чтобы изменить нашу страну. Спасибо большое.